10 жыл бою таштанданы өзүнө батырала турган бул жайдын көлөмү 1 900 000 куб метрди түзөт. Ал эми асынкы катмарына калың полиэтилен төшөлүп, таштандынын жагымсыз жытын чыгарбай, зыяндуу суюктукту жер кыртышына өткөрбөйт. И на сегодня наш проект. Бул таштанды көйгөйүн чечүү үчүн жасалып жаткан иш соңуна чыгып көрсөтөлү деп жатабыз. Бул жайга күнүгө дээрлик 300'ге жакын унаа шаар таштандысын ташыйт. Эми таштандылар ийгелгенден кийин бул жерге төгүлөт. Жаңы таштанды аянтчасы санитардык жана экологиялык жактан талапка жооп берет. Таштанды полигонундагы экологиялык көйгөйдү чечүүгө министрлер кабинети тарабынан 22 миллион евро шаар каласына берилген. Бул сумманын 11 миллион евросу насыя жана 11 миллион евро гранттык негизде келген. Мэрияга 22 миллион евро берилген. Анын ичинде 11 миллион кредит, 11 миллион грант. Бул долбоор өтө керектүү, себеп дегенде бул долбоордун алкагында биз ошо жаңы полигон бияктан турузулуп атат. Андан башка долбордун алкагында жаңы рекультивация, жаңы 35 машине алынган. Андан башка контейнерлердин атайын мусорный контейнерлер да алынган. Шаар сыртындагы негизги көйгөйлөнгөн таштанды полигонуна жаңы ылгоочу жана заманбап полигон салууга Европа реконструкциялоо жана өнүктүрүү банкы салым кошкон. Бишкек шаарындагы таштанды жайда көп жылдан бери күйүп жаткан акыр чекир мени дагы тынчсыздандырды. Биз жаңы ыкма менен таштандыларды чогултуу багытында сиздерге жардам бердик. Себеби биз Кыргызстандын экологиясына кайдыгер карап тура албайбыз. Эми буга чейин жаралып келген көйгөйлөр болбойт деп ишенем. Азыркы учурда таштандыны ылгоочу жай курулуп жатат. Андан кийин акыр чекирди кайра иштетүүчү завод салынат. Ал эми таштанды жай ириетке келтирилип, чет территорияга торолгон. Телегайталиев Аскар Маратов, ЛТР, Бишкек шаары.